Ассалому алейкум, урматтуу YouTube көрүүчүлөр! Так, бүгүн 8 август 2023 жыл, Чүй облусу, Жайыл району, Кара Балтада кочкорлор сатылат, достор. Сатыкка чыкты беш баш кочкор. Биз шашылбай бир четтен тартып көргөзөбүз, достор. Видеону алсай только лайкты басып колдоп турасыздар. Видеонун жүрүшүндө баасына, линия, бой, кулак полный айтып көргөзөбүз. Сиздер только лайкты басып колдоп кетесиздер. Уруктукка ушул кочкорлор сатылат, достор. Таксыр, ассаламу алейкум, кандайсыз, жакшысызбы? Так, ушул кочкорлор беш баш сатылат да, ушул беш баш кочкор. Так, булардын сразу эле тиштерин айта кетиңиз. Могу эң кичинеси окшойт, булар эми чоң окшойт могулар. Так, могу чоңудан баштайык. 3 жаш. 3 жаш, 3 жаш кочкор. Так, бунун линиясы барбы, жокпу? Куйруктарды караңыз, кораблевская линия. Бою канча мунун? 98. Бою 98. Так, кулагычы? Кулагы 19. Узун эле болчу, үчү алып кеткен. Кулагы 19 дейт. Мына муну сразу баасын айтып кетейик анда. 150 сурап атат. Ол 150, 150 000 сом. Достор, экранга ээсинин номерин калтырам, прямой чалып сурасаңыздар болот. Кеми барбы, жокпу? Бар. Кеми бар, э? Любой жети областка өзүбүз машина таап салып беребиз. Любой жети областка машина таап салып беребиз дейт, достор. Так, экинчи могуну көргөзөйүк. Бул афган чалыш эмеспи? Бар арасында. Бар, э, канында бар, э. Так, мунун жашы кандай? Төрт тиш бул. Бул төрт тиш. Эки баш. Боючу, бою? Метрге 1 сантиметр жеткен жок. Метрге 1 сантиметр жетпейт, э? 99. 99 дейт. Мына кулактарычы? Таза 20. Таза 20. Так, баасы? Баасын 200 болсам. 200 000 сом, э. Мында кеми бар. Бар. Мунун линиясын кандай дедиңиз? Титаниктин баласы. Титаниктин прямойбу, кандай? Прямой баласы. Титаниктин прямой баласы дейт, мынакей, достор, мындай болгон кочкор. Так, могу карачы, кара каштан. Кара экөөнүн бою экөөнүн наркы тең да. Наркы экөө 98ден, а булар, а жашычы? Жашы да тең. Кичине жашыраак бул. 3 жаш дедиңизби? 3 жаш деп берсеңиз болот да караганда. Мынакей, 3 жаш. 2 айдан 3 жаш. Так, мунун линиясычы? Малой деген кочкордон. Малой. Ришат аканын коросунан чыккан. Ришат аканын коросунан чыккан Малой деген, Малой дегендин баласы экен. Мына кара кочкор мындай болгон. Кулак анык эле 20. Кулак 20 дейт. Так, мына кара кочкор. Так, мунун баасын канча сурайсыз эми? Баасы 80 эле сурайм. Кара го, эч ким албайт. 80 000 сом, э. Так, кеми бар мында? Бар. Горбонос экен бул. Могу караңыздар, мына мындай болгон кочкорлор жакшы. Мына, так, эми эки кичинеге, булар эки тиш болду, боло элекпи? Эки тиш жарып койду. Экөө тең эки тиш жарды дейт. Мынакей, куйрукту караңыздар. Так, монусу мощный экен, разрез полный. Так, могу экөө эки тиш булар. А булардын линиясы кандай экен эми? Абдулла Шариповдун коросунан чыккан. Экөө тең Абдулла Шариповдун коросунан чыккан дейт. Могу эки тиш кочкорлор, монусу, анан бул экөө. Так, булардын бойлору, кулагы кандай, өлчөдүңүз беле? Кулагы каян келип бересиз, 21 деп. 21ден, а? Бирөөлү 19,5 эле чыккан. Бирөө наркы 21 окшойт, наркысы. Чөп жеп аткан 21, наркысы 19. Могу ушул беш баш кочкорлор сатылат, достор. Так, булардын баасын эми канча дейсиз, бул эки тиштерди? Бирөөсүн 60 деп сурайм. 19. Так. О, жок. Ооба. Ошону 60 сурайм. 60 000 сом. Так, о, экинчи кетип аткандычы? Окула 21, 100 сураса туура келет дейт. 100 сурасам туура келет дейт. Мына куйруктар. Мындай кочкорлор сатылат, достор. Кеми бар да булардын эми. Баарында тең бар, баарында тең. Баарында кеми бар дейт баасын. Региондорго салып жөнөтөбүз дейт, достор, мына. Достор, мондай кочкорлор жаккан болсо, сразу чалсаңыздар болот мына. Видеону алса, только лайкты басып, каналга катталганды унутпаңыздар, достор. Рекламалык кызматтын номери 777 84 96 48. Видеону аяктайбыз. Так, мына биз Жайыл району, Кара Балтадабыз. Чүй области.